Hello guys, let's get started our lesson number 5. Саламатсыңарбы, балдар? Келгиле, бешинчи сабагыбызды баштайлы. Буга чейин биз окуу эрежелерин алып келгенбиз. Беш пункттан турган окуу эрежесин түшүндүргөм мурунку сабакта. Бүгүнкү сабакта дагы окуу эрежелеринин беш пунктун алабыз. Окуу эрежелерин, балдар, биз транскрипция аркылуу түшүндүрүп жатамын. Бул белгилерди силер билесиңер, мурунку сабактарымда мен буларды түшүндүрүп кеткем, ар бир тыбыштын айтылышын. Биринчи бүгүнкү окуу эрежебиз бул C жана К тамгасынын окулушу. C менен К тамгаласы экөө биригип, бир гана тыбыш берет, к деген. Мисалы, back, back, neck, neck. Эгерде төрт тамга болсо, үч эле тыбыш берип атат. Төрт тамга, үч эле тыбыш. Бул жерде үндүү тамганын окулушуна дагы көңүл бурабыз, балдар. Эй тамгасы жабык муунда тургандыгы үчүн э болуп калат, э, back. И тамгасы бул сөздө жабык муунда тургандыгы үчүн э болуп калат, анткени муун жабык, э, neck. Келгиле, дагы башка сөздөрдү окуп көрөлү. Back, lack, stick, nick, black, sack, back, deck, slack, neck. Азыр болсо С тамгасынын окулушу менен тааныштырам. С тамгасынын эки окулушу бар: с жана з. Качан с болуп калат? Каткалаң тамгалардан кийин. Мисалы, cats. Т тамгасы бул каткалаң, катуу айтылат. Cats. Транскрипция көңүл бурабыз. Cats. Жана сөздөрдүн башына келсе, с болуп калат. Sad, sad, sad. С тамгасы з болуп, үндүү тамгадан кийин келсе, з болуп калат. Is. Мисалы, is. Мына, ай тамгасы үндүү, андан кийин с тамгасы з болуп окулуп жатат. Is, is. Жана жумшак үнсүз тамгалардан кийин з тыбышын берет. Plans. Н тамгасы бул жумшак. Plans. Plans эмес, plans, з, plans. Келгиле, дагы башка сөздөрдү окуп көрөлү. Said, feeds, lets, sends, cats, stones, bells, meets, sees, likes, sat, bees, sleeps, ties, styles, notes. Кийинки окуу эрежебиз Y тамганын окулушу. Y тамганын дагы башка окулушу бар. Эгерде Y сөздүн башына келсе, й болуп калат, й. Мисалы, yes. Транскрипциясын карайбыз: й, э, с, yes. Кийинки сөз yeast. Yeast. Желди түртүп чыгарабыз. Yeast. Мынакей, yeast. Бул жерде и менен эйдин окулушуна дагы маани беребиз. И менен эй айкалышы и деп, созулма и болуп окулат. Yeast. Эгерде Y тамгасы эки же көп муундан турган сөздөрдүн аягына келсе, анда и болуп калат, и, и. Мисалы, lady, lady, 50, 50. Бул жерде эй тамганын окулушуна. Маани бере турган болсок, эй тамгасы ачык муунда калып калгандыктан, эй алфавиттегидей окулат. Lady эмес, lady, эй, lady. 50, 50. Келгиле, дагы башка сөздөрдү окуп көрөлү. Yet, yell, yes, yeast, year, lady, silly, fancy, 50, 90, kitty, zany, daddy, nicely, needy. Кийинки окуу эрежебиз — ө тамганын окулушу. Ө тамгасы ачык жана жабык муунда окулушу бар. Ө тамгасы ачык муунда алфавитте кандай аталса, так ошондой болуп окулат. Мисалы, so. Бул абсолюттуу ачык муун деп эсептелет. Ушул ө тамгасынын өзүнө бүтүп жатат. Ошон үчүн ө, so деп окулат. Транскрипцияга көңүл бурабыз. Кийинки сөздө stone, stone. Бул шарттуу ачык муун. Шарттуу ачык муун дегенибиз, бул и тамгасына бүтүп жатат, бирок бул и тамгасы эч качан окулбайт. Мен мурун айтып кеткендей, и тамгасы, бул акыркы и тамгасы мурун турган үндүү тамганын окулушуна таасир берет. Ал үндүү тамга болсо алфавитте кандай аталса, ошондой окулат. Stone, о, stone, stone. Ө тамгасы жабык муунда, эгерде муун үнсүз тамга менен бүтсө, о болуп окулат. О, о. Doll, doll. Stock, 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 stock. Транскрипцияга көңүл бурабыз. Келгиле, дагы башка сөздөрдү окуп көрөлү. So, no, stone, soul, zone, lot, stop, not, on, down, nose, clock, sock, spoke, vote, note, spot, off. Кийинки эрежебиз бул ai жана ay тамгалардын айкалыштарынын окулушу. Булар эй тыбышын берет. Ai жана ay биригип, бирдей окулат, эй болуп. Мисалы, rain, rain. Транскрипцияга көңүл бурабыз. Rain, r, a, n, rain. Nail, n, nail. Ны айтаарда тилди туура үстүңкү тиштин аркасындагы дөмпүккө коюп айтабыз. Н, nail. Лны да ошол жерге. Nail, nail. Day, day, day эмес, day, жумшагыраак айтабыз, day. И clay, clay. Сини эмне үчүн к деп окудук, билесиңерби? Мурунку видеодо бар түшүндүрмөсү. E, i, y келсе, с болуп окулат. А бул жерде ал үч тамганын бирөөсү да жок, ошон үчүн сини к деп окудук. Clay, clay. Келгиле, дагы башка сөздөрдү окуп көрөлү. Pain, vein, nail, day, lane, may, pay, say, clay, aim, nay, mail, fail, sail, bay, lay. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды аяктайбыз. Менин сабагым силерге өтө маанилүү болду деп ойлоймун. Кийинки сабакта көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Bye.